Туугандар, Ошский райондо жайгашкан Гарант Строй курулуш компаниясы курган жаңы домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Техпаспорттары берилген, коммуникация баардыгы иштейт. Кирпич менен тургузулган дом. Квартирабыз тогузунчу этажда, чыгып барыңыздар. Домдун алды кенен, парковочный место ошончо экен. Жогору тарапта детский площадкасы турат. Бул жак болсо ошо негизги кирүүчү ворота Авиценна көчөсүнөнчү. Трансформатор орнотулган. Келүү жолун бир түшүндүрүп коеюн, эми шаарды билбегендер бар. Каникей ресторандын местосын билесиздер, Ошский райондо. Ошо ресторандын местосуна мына дом түшүп атат килтейип. Ошол дом, Каникей ресторандын артына мына Авиценна көчөсү менен өтүп, мына машиналар өтүп атат, а. Мындай кирип келсеңиздер, ушул тогуз этаждуу домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартира тогузунчу этажда. Чыгыңыздар. Информацияны толук берейин. Достор, квартирага келип калдым сүйлөп атып. Сиздер ошо тогузунчу этажга чыгасыздар. Дом өйдө тарапта дагы бир технический этаж болот, эске алып коюңуздар. Тогузунчу этажга мына лифт менен чыксаңыздар, ушул квартира сатылат. Эшикти ачып киресиздер. Үч бөлмө, полноценка, 111 квадрат метр, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы центральный, кирпич менен тургузулган дом, күнгөй бет. Бул жак кухня киргениңиздерде. Мына жак болсо гардеробный, ажаткана, душ, спальный, зал, детский. 111 квадрат метр. Жакшы. Кондиционер бар. Солнечная сторона, туугандар. Айнек терезелерин дагы азыр бир байкадым. Решеткалары менен экен, безопасный болот. Негизи этажы жакшы, тогуз жакшы эле. Адамдар 13-, 15-этажда жашап атпайбы. Ага салыштырмалуу тогузунчу этаж жакшы. Лифт бар. Мына балкону, күнгөй бет, туугандар. Амирстройдун мына Ошский райондогу 16 этаж домдор көрүнүп турат экен. Ал жерге дагы бир дом түшүп атат экен. Эми адам секин секин көбөйүп атат ушинтип. Оштагы Кыргызстандын экинчи борбору дегендей адам көбөйө берет, кымбаттай берет көп нерселер. Так, конок бөлмөнү көргөздүм. И бул жака жүрүп келе турган болсок, детская комната. Мага балкону жакты. Мына решеткалар менен көрдүңүздөрбү? Безопасный. Балкону өзүнчө эле площадка. Бул детская комната болду. Эми жүрүңүздөр, чыгайлычы. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер ошончо азырча. Газ бар, жеңелерибиз, кудай буюрса, газ менен эле тамак кылып калышат. Бул жак негизги кирүүчү эшик квартирага. Эми мына сол тараптан баштайлы, гардеробный. Жакшы. И бул жак ажаткана. И бул жак баарыңыздар билген душ, общий болуп кетет экен. Ажатканадан экөөнү кылыптыр да, бири бирин күтпөй. Ээсинин номери экранда жазылуу, 111 квадрат метр. Ар бир квадрат метри 1100 доллардан бааланды. И бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Ээсинин номерин жазып койгонмун. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм. Келесиздер, жашайсыздар, техпаспорт бар. Ремонту жаңы, биринчи хозяин болосуздар. Эч ким жашай элеги көрүнүп эле турат. Мен айтпасам деле. 111-ди 1100гө көбөйтөсүздөр да, ошондо квартиранын суммасы чыгат и кеми бар. Ал айтылган баадан түшүрүлөт.